Президентиң сигем. Че он сказал? Президентиң сигем. Тажиң сигем. Ну ладно, хуй с ним, поехали. Улуу калк, улуу калк, кыргыз дейт, котогун менен бири бирибизди сиге турган. Кто? Жакшы, бизди сигем нахуй, любой. Любой сигем. Замечательно. Поразительно. Сигем нахуй. Тарт этпейм экен. Мен Кыргызстан тарыхын өзгөрткөн адам балдан. Да, ебать его в рот, блядь. Мен сикпейм нахуй, любой тарых. Сигем нахуй, любой. Бакиевин, Садыр Жапаров, Ташиев. В натуре ты попал. Ты попал. Ачык айтам, сигем, мага похуй. Эркекчесин айтайын. Сигем нахуй. Три брата бери сигем нахуй. Что делать-то будем? Не знаю. Бишкектин эркегин сигем. Голубой болсоң, мен голубоймун деп, пидорас, нахуй, блядь, черт. Эркекче тарт камера. Эркек экен, мага көтүнө сигем нахуй. Блядь, заебался уже. Мен кыргыздын тарыхын өзгөрткөн адамдын баласымын. Көтүнө сигемин любой. Айтпай кой шешең. Түшүндүңбү? Азийлашпагыла мен менен. Чакыр нахуй. Милициясы жок эле. Же прокуратураңы чакыр, блядь, президентиңи чакыр, блядь. Бишкектеги эки түнкү клуб жабылды. 5-июлда Бишкек шаарында УКМК тарабынан жаштарды салттуу эмес жамааттарга, ЛГБТ тартуу жолу менен коомчулукту бузукулукка багытталган, ошондой эле банги каражаттарды колдонууга шарт түзгөн түнкү клубтардын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу максатында Комбинат Плюр, Кац жана Нокс түнкү клубтары текшерилди. УКМК билдиргендей, Кац жана Комбинат Плюр түнкү клубтары ЛГБТ деп аталган адамдарды тартуу жана баңгизат аркылуу жаштарды бузукулукка багыттагандыгы аныкталды. Текшерүүнүн жүрүшүндө психотроптук дары дармектер жана дарыкана наркозу табылды. Мындан улам аталган түнкү клубтар жабылды. Нокс түнкү клубунда дааратканадан ак заттан турган баштыкчалар табылып, клубдун ээсине жана администраторуна түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Табылган психотроптук каражат жана баңгизаттар боюнча экспертизалар дайындалды. Анын жыйынтыгында түнкү клубтардын ээлерине жана администраторлоруна укуктук баа берилет. Түнкү клубтарда сойкулук, анын ичинде салттуу эмес сойкулук үчүн шарт түзүү кылмыш жаза жоопкерчилигине алып келе турган сойкуканаларды уюштурууга барабар. Мындан тышкары, түнкү клубтардын ээлеринин салттуу эмес сексуалдык ориентацияларды жайылтуу үчүн аянтча түзүп берүү аракеттери өлкө калкынын нааразычылыгын жаратып, бул андан ары массалык башаламандыкка айланып кетүүсү мүмкүн, дейт УКМК. Еще раз. Сверток неизвестного вещества белого цвета. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Бишкек шаарындагы түнкү эс алуу жайларына рейддик иш чараларын өткөрдү. Бул текшерүү мындан бир нече күн мурун Чекит YouTube каналы чыгарган видео материалдын алкагында ишке ашты. Видеодо маалымдалгандай, Бишкек шаарынын так ортосунда ЛГБТ коомчулугунун эс алуу жайы бар экени, анда аталган жамааттын өкүлдөрү жүргөнүн көрсөтүп берген. Бул жер кандай бар? Жөнөкөй эле бар. Жөнөкөй эле бар, жаш балдар, жаш кыздар келип эс алат. Өзүңүздүн жеке оюңуз кандай? Что со всех сторон снимают, я не понимаю. Мне покажи. Жылын окуй албай калдым, сразу алып салдым. Бул видео коомчулукка жарыялангандан кийин УКМК Бишкек шаарындагы жаштарды салттуу эмес жамааттарга тартуу жолу менен коомчулукту бузукулукка багыттаган, ошондой эле банги каражаттарды колдонууга шарт түзгөн түнкү клубтардын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу максатында Комбинат Плюр, Кац жана Нокс аттуу түнкү клубтарында текшерүү иш чараларын жүргүздү. Анда имарат толугу менен тинтүүгө алынып, клубда эс алып жаткан ар бир жаран жана кызмат көрсөтүүчүлөр текшерилди. Рейдтин жыйынтыгында «Кац» жана «Комбинат Плюр» түнкү клубтарынын ишмердүүлүгү коомчулукка ЛГБТга адамдарды тартуу жана баңги заттарды колдонуу аркылуу жаштарды бузукулукка багытталгандыгы аныкталган. Ошондой эле психотроптук дары дармектер жана башка дарыкана наркозу табылган. «Нокс» түнкү клубунда дааратканалардан ак күкүм салынган пакеттер табылып, клубдун ээсине жана администраторлоруна карата түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Мындан улам аталган түнкү клубтар толугу менен жабылып, атайын кызмат мөөр басып кеткен. Сверток неизвестного вещества белого цвета в количестве трех пакетов, мини-пакетов. Убедились? Нет? Булар канча болду? Терезе, столдун астына жайып жатты. Могу столдун үстүндө ак эмне булар? Алексеев кто забрал? Алексеев кто забрал? Эта сумка кому? Вам принадлежит? Тоже ваша, да? Есть еще запрещенный предмет вещества? В сумке. Если добровольно, предоставьте. Там только витамины, спортивные все остальное. А это что, блядь? Ручник. Ручник? А? Ал эми табылган психотроптук жана баңги заттар боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, жыйынтыгында аталган түнкү клубтардын ээлерине жана администраторлоруна карата алардын аракеттерине укуктук баа берилери кабарланды. Белгилей кетсек, сойкулук үчүн шарттарды түзүү, анын ичинде түнкү клубтарда салттуу эмес сойкулук кылуу кылмыш жоопкерчилигине алып келе турган сойкуканаларды уюштурууга барабар. Мындан тышкары, түнкү клубтардын ээлерин салттуу эмес сексуалдык ориентацияларды жайылтуу үчүн аянтчаны камсыз кылган аракеттери өлкөнүн көпчүлүк калкынын массалык нааразычылыгын жаратып, андан ары массалык башаламандыкка айланып кетүүсү мүмкүн экени эскертилет. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Бишкек. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом, атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды, эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын «апа» деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк, врачтар үмүт берип жатат, операциядан кийин баланын развитиясы өсүп, сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер, 5 сом, 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Бизден кайтпаса дагы, Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлердин баардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат Э деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер.